Бир сүйлөмдүк кабарды мен Альбина айтып берем. Атайын кызмат башчысы Камчыбек Ташеев билдирүү жасап, Матраимов мындан ары Матиз менен жүрүш керек деп айтты. Ал Гөлбаев Матраимовго тиешеси бар чиновниктер четинен аныкталып, 200дөн ашык мамлекеттик кызматкер иштен алынганын айтты. Ал арада Атазовдун тарапташтары кармалып жатканын медиахапка ишенимдүү булактар билдирди. Атазов коррупционер Райымбек Матраимовдун жакын адамы деп эсептелет. Зомбулукка кабылгандарды коргогон мыйзамга толуктоо киргизилди. Эми эки тарап келишип алдык деген күндө да кылмышкер жазаланат. Депутат Динара Ашымова кара курайды өрттөбөй өстүрүп дарылыкка колдоону сунуштады. Адахан Мадумаров ооруканадан кайра абакка которулду. Кемпировод иши боюнча камалгандардын сот отуруму дагы 15 күнгө жылды. Бул жолу 1-ноябрда боло турчу сот отурумуна 3 жактоочу келбей калганы себеп болду. Парламентте депутат Куанычбек Самаков элди шайлоого келтириш үчүн шайлоочулардын жол киресин, интернетин кайсы бир убакка бекер кылып, электр энергиясына арзандатуу берүүнү сунуштады. Сиз мындай шарттар менен шайлоого келет белеңиз, оюңузду жазыңыз. Сиз бир